Эр жеткениң жанымда, эрмегим, кубаттуу иним. Суусаганда моңуртасам, суусунган иши суу күнүм. Кай жерге барып ырдаса, карадамандуу иним. Өлкөмдөн өткөн байлык жок, бүгүн оозанып ырдап кетейин ошол эгемен элдин туу күнүн, ой. Эбесең алдыңа келген кезеги эң айтыштын кубат чын кызы. Акындар эргип шыр төгөт жана минтип сүрөшүп алакан чапса кыргызы. О, калкым, атаандашым, бүгүнкү бул акындардын ичинде Тиктоктун чолпон жылдызы. Ар кандай шоу көрсөткөн аракетчил тың кызы. Байкасам, өзгөрүп келди саканчан, бар бекенди кылмышы. Чөп баскан кудук өңдөтпөй сакалын сүйрөп келиптир, эбокуй жок беле сакал кыргычың, ой. Эртеден бери карата тулпарлар чыкты, о, байкасаң, тизгиндер колго карашып айтыштын жүгүн көтөрдүк биз, калган жокпуз майышып. Жаңшанып ырдап кетели, таңдайга тилди жанытып. Төкмөлүк касиет буйруптур бизге кылымдарды карытып. Мына ээрчитип келдим саякты, сакалың өсүп бараткан жанагы доллар менен жарышып, ой. Салайынан да кебимди, мен да сагынып келдим элимди. Эл журтум, мага дем берсең, эргий турган жеримде жанчышкан айтыш кылдың деп чике бериптир сендей теңимди. Өзүң күрөшкө жакын бала элең, көтөрүп урат элем деп оорутуп алба белиңди. Арка белге кирем деп айырып алба жеңиңди. Бул күрөш эмес, айтышта чийип берейин жегиңди. Нартты билген чекебиз макалдан кармайт деп турсам, огургур сакалдан кармайм дедим. Артыңдан ырдап чыктым дейт, калган сыбатын угулбай. Кайкалайсың тим эле калгандай мойну бурулбай. Тынчыраак ырдап турсаңчы, чике, Жириновскийдей жулунбай. Ыраз доллар менен жарышып менен сакалың турат кырылбай. Өзүңдүн сакалыңдын дайыны жок, курус эле түшкөн рубльдай. Ой, куштаган саяка ойлонуп жооп берейин. Кеми жогум болсун, эринбей айтчы. Көп кебим абдан көп, тигим орустун кенен жериндей. Жириновский деп коет өзүң деле жөн турчу, мотуюп байкеңдей болуп мотураңдап теминбей. Кол тоюп бетиң толупсуң сүт. Тээп кеткен жериндей. Сакалы жокту карасаң, кызыктырып кишини жаңы келген келиндей. Бүгүн сакал коюп келипсиң, агрессияң ашынып, жалагың Украинада согушкан тигеле чечендин аскерлериндей, ой. Образың бир шумчу шумдук, ырдасаң болоң уйкуге, микрофонго түкүрбөй. Өзүңдү сыйлабасаң да, могуң элди сыйла бүтүндөй. А жоругуң жолдо калкырсың, тим элең алдар көзөнүн түшүндөй. Эмиң аягындабыз айтыштын, жакшылап ырдап кетели, желегин жерге түшүрбөй. Көрсөтөйүн мен сага согуштуң айтып калдыктан эмиң артиллериянын күчүндөй. Жалыны менен оптарсам, сен жайлап калба түтүндөй. Ракетам менен бир атсам, анан размерим калба түшүнбөй. Кылчылдашып кетпейли тиги Зеленский менен Путиндей, ой. Ырас ушул айтыштын биз желегин турсак түшүрбөй. Эмнениң айтып жатат, мен байкеме турам түшүнбөй. Сен деле ушул байке бай ырда микрофонго түкүрбөй. Карап карап олтурсам, акындар ай чоңой кенен, асылдар басчу жол кенен. Бактылуу болот кыргызым бабалар баскан жол менен. Жирешсең, мен да жирешем, чике жигиттин гүлү бол делем. Энчиси беле чечендин эрлериндей кыргыздын, мен да эгиме сакал кой делем, ой. Эмин айтышка чыктык жупташып, мааникердей көнөрдү. Минип чыктык учкашып, ырысты кыргыз калкым, ырдайлы чың ыкташып, анда эмесе кала кекетип ырдайт элем. Кетпейли чын мушташып, өмүр өтөт билинбей, бирде болот мунундай, бирде болот тигиндей. Согушуп кетип жүрбөйлү Зеленский менен Путиндей. Бактылуу өмүр сүрөлү Байдулла менен мининдей. Ак жолду келдик эскереп, Майрапандын эскереп, бүгүн эскерүүгө кез келип, кандай ырдайт экен деп эл журтум турат текшерип. Кезекти келсең болбойбу? Бул жабырай берген кокуйбу? Жоргосун жалгыз токуйбу? Жарнак кылып өз өзүн жарым саат окуйбу? Мындай кармап алыптыр, комуздун тетир чалабы же жөн эле короздонгон балабы? Эй, диалог айтыш курусун деп, ошондо кур чыгат дейт бул акындардын жамагы. Мен айтып аткан кеп эмес, куке, бул эл журтубуздун талабы. Бирибиз болсоң от болуп, бирибиз болсо жалындай ушул жерде жаналы. Же убактымды көп урлап, сабалатып көп сөздү, бул сапарын узак чабабы? Ар кайсыны бир айтып, сабалап аткан ырларым жарабайт вообще жанагы. Сенин жел сөзүң угуп отуруп, 500 сомдук белеттер бүгүн бекерге күйүп калабы? Шахтада жүрүп, байке бай, сен үшүп калган экенсиң. Жер алдынан кен казып, цианидке ууланып бүтүп калган экенсиң. Жулуп алдың сөзүмдү, Сапарбектин кешигин ичип. Тек шыңырдап Чыңгызхан, сен телегейиңди теңдече. Жеңил сөз айтып деп турат, баарын өзүңдөй көрө бербечи. Болбосо сүйлөтүнөн тайгандай, сөздөрү чыктың ар кандай. Оозумдагы сөзүмдү жулуп алган алгандай. Сапарбектей акындын бул тилине түшүп алгандай. 500 сомду кеп кылат 5 күндүк ушул жалгандай. Санаттап төксөң акыны, калкымдын төбөндө жылдыз жангандай. Анан кезегим тартып алды го, орустар Крымды тартып алгандай. Сок, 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 сок дейт бирөөбү, сонун келган деп турсам, булардын согуштан экен кабарын. Талашып атат бургур украиндердин таламан. До концаларындай ызылдайт тигеле биздин абамдын. Өзүңдүн агаң болгон соң, эбиңди бүгүн табармын. Таянган тоо болсо да, бүгүн тороёроп чалармын. Кырымың мага кеп бекен, ачуума көп дейсең, атүгүл Киевке чейин барамын ой. Муну дайрабы десем чөттөй, арыкпы десем жөөктөй. Такала берет экенсиң тамакка турган сөөктөй. Жакташа бербечи, жалгыз калып калбагын, жанагы Зеленский жөөттөй ой. Анан Сапарбек эмне дейсиңби? Куудулданып кеп айткан, сенин каныңда барбы кекселик? Ой, мен эмесмин бул жерде сага жөн эле калчуң экчелип. Саманыңды сапырмак, кокус сапашка калсаң беткелип. Уйкум сөз менен сапакен, өзүнөн өзү бу кезде тургузуп койдуң эстелик. Сен современный болсоң да, Сапарбек акын сыяктуу санатың калган бекемби? Ошо сайраган Сапарбекчелик ой. Анан шахтадан кепти баштады, мени шабайсыз кылып таштады. Жарабайт го туугандар антип төбөмөн мени басканы. Ой, кууса да тагдыр, шахтага мына бут буруп чыктым тый сахнага. Басса да тагдыр шахтага, мына мен бакырып чыктым сахнага. Салса да турмушту шахтага, мына сайрап турам сахнада. Ошондой акындарын тараткан акимдериңе маскара. 30дан жашың өтсө да, оозуңдан сүтүң кете элек, оңураңдаган жаш бала. Өпкөн немең оң окшойсуң бөлөнүп өскөн пахтага. Көйрөңдү күн көрсөтүп, бул жерде көп маселе баштаба. Агаңдын тийип кыйыкка айтып койсом ачуу сөз, анан агайын элдин алдында өдө кара көзүң жаштабай ой. Сен берсең кезек улаян, ардактап сөздөн улаян. Сен айтып турган сөзүңдөн байкемен бийигирээк турайын. Анда эмесе калайык кол чапканыңды угайын. Эркеден Кудайым жакшы. Жакшылык болсун ылайым. Сен болду, сени болот десем байкочу, байке болуп алыптырсың чайпоочу. Кулуң берсе кулмун деп, бул Путинге окшойт жандоочу. Ой, калкым, Зеленский болду падыша, алардын таз өттү дешип шайлоосу. КВНщикпи, жөөтпү, ал өзүң украин элдин тандоосуң. Ой, айлансын сөздөр жалынга, чындык сөз айтам таарынба. Бул путинчил акым келиптир азыр. Эй, программа маалында болбосо карап олтурсак, империя болгон илгедиң алардын баскынчылык канында. Репрессия кылган шерлерди алдагың элгин маалында. Украинди көргөндө кайышып турат кабырга. Киевдей болгон жерлериң айланып кетти жалынга. Эй, эртерээк келсин деп тилейм, эс акылдарын жыйса экен тигил Путиндей болгон акылга. Кагылайын, калайык, тынчтык болсун жакында. Болбосо ырдап олтурсак, пул жагына келгенде Путиндин көзүн карайбыз. Карызыбызды кечтин деп Кытайдын көзүн карайбыз. Баа берет бизге кандай деп Батыштын көзүн карайбыз. Арабасын өлгөн тартканга качан жарайбыз? Ошондуктан айтарым, согуштун үнү жаңырбай, комуздун үнү жаңырсын. Миномет, бомба жарылбай, майданын сөзү жаңырсын. Эй, аскердин чыры жаңырбай, ааламдан ак жолдун ыры жаңырсын. Жан тарткансып турасың, ушу кайнатаң хохол болсо да кайгырбага болушпа. Сен тарыхты билбейт окшойсуң, биздин тамырың бирген оруска. Мейли, тарыхтын окубасаң да, миллиондогон мигрант оокат кылат жанагы кең Россия конушта. Эмне болот, Кукебай, сен аларды жактап жатканда баарысы депорт болушса? Же жаныңдан акча чыгарып баарына төлөп береби? Же ушинтип Кукемең окшоп калп эле ак жүрөк элге көрүнүп, сайрап сайрап кеткендер кайра эле бийлик жака келеби? Бири бирин кайталап минтип азабыбызды береби? Эй, бурулуш кылып, биз дагы ичине ал жагын байкап көрөлү. Орусту чансаң эсирип, Кукең унааңа куяр майың жок. Ал агылса мигранттарың жумушчу оруна түгүл, жашаганга жайың жок. Каласың ошол талаада, арманың кетип жайың жок. Кылайын десең жумуш жок, эмгексиз үйдө жатасың, эптеп тапкан малың жок. Эми ал жагым айткан тамаша, эл эмне дейт болду деп атайын айтып жатабыз ал жагына жараса. Жаттан пайда болобу кыргызды түптөп турбаса? Кайсы сый болот биз үчүн кыргызга кызмат кылбаса? Ай, бирибиз кетпейби акындарың ушинтип ар кимди жактап тыңдаса? Акындын укчуң элдери ак шапак болгон жанагы оозунан көбүк көмүргөн саясатчысын тыңдаса. Эң эмин заманың келсе жакындап, Арыстанбек акын айткандай, артыбыздан такындап. Кайратты болгоңор алалы, баягыдан айтып өттүң акындар. Ынтымак менен биригип келечекке баралы. Дин жагынан байкасаң, бөлүп аткан андан көп. Саясат деген сан болуп, партиясын эсепсиз сөгүп аткан андан көп. Сартсаны салт-санаңдын баарысын бөлүп аткан андан көп. Айбириңди таптакыр төгүп аткан андан көп. Айтор акындык милдет болгон соң, аркы менен беркиден айта кетүү милдетим. Жолотпосун кыргызга батышпы же чыгышпы, айтор ошолордун илдетин. Кыргыздын чыгып өзөгү, кыргыздын келип ордуна, Барысбектин замандай кайрылып келип каганат. Кайра баштан гүлдөсүн, кызмат издеп кыргыздар кыдырып дүйнө жер бетин мусапыр болуп жүрбөсүн. Кайгы муңду калайык качанда болсо билбесин. Менин айтуучу сөздүн артында ак калпак кыргыз калкында аң айтып өттү баарысы. Кайран ак жол тойдой досубуз Майра Эдей апабыз ошолордун баркында. Мына касиеттиң о сахнада кезинде кимдер төкпөгөн, ашыраалың эстебес. Тууганбайдай аталар, залкарлар өткөн төкмөнөн ошолордун артында. Кече Майренең өтүп кетсе да, ал айтыштын ошол көгүндөн ак жылдыз болдуң оң өчпөгөн. Ээрчишкен эне балабыз айтыштын океанында алар ак кеме болду чөкпөгөн. Менин айтайын деймин көп сөздү, чектеп турат убакыт. Эр жигитке жарашпайт. Элжиреп кетсем бул жерде эгимен жашым кулатып, катарлаш жүрдүк бир кезде, кайраным ак жол өзүңдө. Касиет башка бар эле, калкылдап айтсаң сөзүңдү. Куйрукту сары жылдыздай куп кетип калдың жарыктык ушул жалган дүйнөдө. Эми жалгандан көзүң өтсө да, жарыгың антип өчсө да, куба жал келип артыңан кубалап атып кетсе да, кулагыңдан ар качан калкылдап турган абаң өлгөчө асыл жан кетип, сөздөрүңдүн унутпай жадыма басып аламын. Арттагың асыл урпакка ак жолдой акын өттү деп, ээрчишип эне баласы эсил кайран таланттар асылың ушул кыргызга эмгегин кылып жетти деп, ошолордун айтканы агайынга төппү деп. Ар качанда бир качан жүрөгүбүзгө сактайбыз. Ак калпак элим өзүң бар, эң ошол эсилдердин эскерип, буйруса жыл сайын айтыш өткөрүп, калкым ошентип аны барктайбыз. Мен Майрадай болгон апамды кантейин көрбөй калдым да. Муногун апаларды көргөндө турган сит менен алдымда. Майра апамдан ала албаганды мен ак жол тойдон алдым да. Өмүр барбы калайык бул өмүрүндөй ак жолдун? Пейил барбы калайык да пейилиндей ак жолдун? Кече жамгыр жаап булут сурданды, а бүгүн асман жарк этти эле көңүлүндөй ак жолдун. Ал эми калкым айтарым, элимдин жүгүн артынган, дагы Элмирбек чыксын калкымдан. Майрам курган шаң курган, дагы Майракын чыксын калкымдан. Агайым жүгүн артынган, дагы ак жолдой чыксын калкымдан. Эскерип келген атайын ушул айланам кыргыз жалпыңдан. Убакыттар ырлар көп, ырымдым болсун этеге. Убакыт бүттүң өңдөнөт, ушуну менен кетели. Ой калкым, көңүлүңөр ток болсун, кайгы санаа жок болсун, анда көрүшкөнгө дешели.